Көздүү сулуу кыз элең, сүйүүм менин калпыс түшпө. Кара-Тейтке карай жол тарттык, ылдыйга, өрөөдүн ылдыйына. Бул Кыргызстандын түштүгүндөгү эң алыс айылдардын бири. Билесиздер, Алай району бул Кыргызстандын эң түштүгү болуп эсептелет. Чоң. Чоң Алай. Биз өтүп аткан мына бул дарыя. Кудайым бизге ак жолунан берсин. Мен Ош областынын Чоң Алай районунун Кара-Тейит айылдан болом. Зулпукаров Нурмамат, жашым 58 жашта. Бул карагаттар тоодон алып келип эккенмин. Себеби буну башка али айылда эгип, өзүмчө неме болгон немелерге кыйыштырып, өзүм испытаниядан өткөрөйүн деген ойдо. Бул маншылар бирдиги тоодун карагаттары, анан жанагындай көчөт карагат оякта. Көчөт карагатка барайлы, а? Көчөт карагатка барайлы. Карагатка кесип жатып эле манандай өрүктүн жаныга неме кылам. Өрүк дагы алып келиптиңизби? Өрүк. Кайсы сорт? Сортуну билбейм, мага бир 50 түптөй өрүк эккем. Наркы башта мындай эки түп. Өрүк дагы бар экен да. Быйыл алабы, албайбы эми. Буйруса. Буюрса, көрөбүз. Мына катарда нактар бар. Нак да бар турбайбы? Нак бар. Нар. Бул катар. Чекеси шабдолу, чекеңизи. Шабдалы көктөп атат. Кар калың экен бул жерде. Быйыл кар калың түшүптүр, э? Кар мана шунча бар эди. Кечээ жамгыр жаап баштап кетти. 1 метр бар беле? Ошондой. Алар деле накчат. Алмаларды каяктан алып келдиңиз? Алманы өзү Сербиядан чыккан көчөт. Сербиядан чыккан көчөттөр, э? Сербиядан чыккан көчөттөр. Эмне сорттор? Полукарликовый алмалар. Мойка деп коебуз, ошо түрүдөн бар. Анан кирптон дегенди тааныйбыз, буну ретчев болсо керек. Ретчев бул, э? Анан карасы. Анан мойка. Анан карагат деди керек. Карагат. Кайсы сорту бул карагаттын? Карагаттын эми бул сортун эми биз эми баштап жатабыз да, тоодо шашап алып, кызыкпагандыктан неме кылып алып, көчөттөрүн алып келип эгип койгон мында. Мына ушул 50 сантиметрден экен. Бул карагат. Кызыл карагат экен бул. Жок, кара. Карабы? Былтыр түсүм алып жегенбиз. 2019. Кара болдубу бул? 2019 неме кылганбыз да. Эгилген, былтыр түсүм жедик. Алманы качан эктиңиз? 2019. Кайсы 600. подвойдо? 106. ММ 106да. ММ 106. ММ 106да мына. Туугандар, мынакей Даработ коргондун эмне деген айыл эле? Кара-Тейит. Кара-Тейит айылында, мынакей, көрүңүздөр. Гүл бүчүрлөр. Буюрса, бул жерде алма болот экен. Буюрса, бул жерден Даработ коргондун өзүнүн жарым карлик алмасынан ооз тиет экенбиз. Редчиф жана Крипсон. Мына Golden Delicious окшойт. Түсүнө караганда. Токтоңуз, шашпаңыз, шашпаңыз, шашпаңыз. Сиз жулуп кетесиз да. Былтыр 2019-жылы алма алган. Алма алды былтыркы жылы, а? Бая Мына ал жерден ийгенде түсүмдү көтөрөм деп ошо алма бешөөдү алган. Бирок ушундай 70ти алды. Көбүн мен өзүм жұлуп таштадым. Жұлуп таштадыңыз. Себеби гүлүн жұлуп таштаган себеби тамыры бекем болсун деп, кийинки жылдарга түсүм жакшы болот деп. Али специалисттердин кеңеши менен жұлуп таштадым да. Мына достор, Даработ коргондо мына ушундай жетиштирип аткан дыйкандын мына мээнети. Көрүңүздөр, бул жерге чоң эле жерге бакылып тур, канча сотук? Бакылдыңыз? 72 сотик. 72 сотук жердеги бак мынакей. Болгондо дагы карлик, полукарлик сортундагы алмалар экен. Тигилүү схемасын көрүңүздөр. 4кө канча? 2ге 3. 2ге 3 абалында экен мынакей. Бакты көрүңүздөр. Тегиз эле көктөдүбү? Тегиз көктөдү. Тегиз көктөптүр мынакей. Буюрса, булар 2021ге мөмө берет экен. Буюрса, ооба, ушул алма алганда менин WhatsApp номерим калтырып кетейин, ошого сиз мөмөсүн тартып жөнөтө бериңиз. Буюрса, ушунун ар бир себеби, ар бир кылган иштин, тарткан видеонун жыйынтык катары сөзсүз видеосун болушу керек. Буюрса, бул жерден жакшы мөмө түшүм алып калсаңыз, жакшы кылып тартып, мага таштап коюңуз. Бул алмаларды эккенибизге 2 жыл болду. 2 жылдан бери былтыргы, 2019-жылкы эгилген алмалар 2020-жылы өсүүбү аябай жакшы болду. 2019 жылга салыштырмалуу 2020-жылы өсүү жакшы болду. Кудай буюрса, быйыл 2021-жыл келди. Өсүшү кандай болуп атат? Өсүшү жакшы болот окшойт 2021ге, себеби алмалар жоон болуп, анда күчүгө келип калган да. Күчүгүнө келип калды дең. Коён барбы? Коён жүдөтпөй атабы? Коён бар, бирок Тийишпей атабы? Тийишпейт. Коён тийишпейт экен. Азамат, мынакей сиздин багыңызды көрдүк. Номериңизди айтып кетсеңиз, сизден кеңеш сурагандарга жооп берип турасыз да. Менин номерим 79 менен 06 64 64. Рахмат. Аты жөнүңүздү дагы бир жолу айтып коеюн. Зулпукаров Нурмамат. Мынакей, Нурмамат акабыздын багын көрдүк. Чоң Алайдагы мына полукарлик бак. Бир катар немесин көрүп чыктык. Быйыл буюрса, жакшы эле түшүм ала алат экенсиз. Демек, кылса болот экен да. Кылса болот, кылыш керек. Эгер көчөтүн таап берсеңиз, келип таап алып келип бересиз. Таап бересиз, жардам бересиз. Жардам берем. Таап берген, а? Таап бергенге жардам берем. Рахмат. Өзүбүздүн айылда былтыр, баягы деле айтып өттүм эле, 2020-жылы көчөт алып келип, айылга 50 көчөттөн жогорку алганга 50 проценти күздө мал семиргенге бергем. Ай, азамат, 50%. Ооба, 50%. Жарымын берет, жарым күздө мал семиргенде берет. Мал семиргенде малын сатып берет. Азаматсыз, Алла ыраазы болсун. Быйыл хам суранып жатат, эми ишеничтүү адамдарга берем айылыма. Кудай кааласа. Ишиңизге ийгилик. Анда биз кайтайлы. Тынч аман болуңуз. Рахмат, кош келипсиңиздер. Дагы келип туруңуздар, алмадан жейсиздер. Кудай кааласа. Буюрса, сиз өзүңүздөрдүн аймакты алма менен камсыз кылат экенсиз буюрса. Алла буюрса. Ишиңизге ийгилик.